Салам, достор! Экотем шаарынан жалпыңыздарга салам жолдоп турабыз. Бүгүн дагы сиздер менен жакшынакай бир жаңылыгыбызды бөлүшкүбүз келип турат. Себеп дегенде, Екатеринбург шаарында кыргызстандык бир тууганыбыз, мекендешибиз дагы жакшынакай ушундай кичинекей тойкана, мындайча айтканда, чайкана ачыптыр. Ошол чайкананы сиздерге толугураак маалымат берүү үчүн бүгүн келип отурабыз. Андыктан сиздер биз менен бирге болуңуздар. Сиздер менен Екатеринбург кыргыздар YouTube каналы. Толук информацияны алдыда көрөсүздөр. Достор, биздин зал чакан. Кимде кимдин туулган күнү болсо, юбилей тойлору болсо, мындайча айтканда, бир 50 адам менен келип, жакшынакай эс алып, кафенин сыйын көрүп, ысык чайын, тамагын ичип кетсеңиздер болот. Зал менимче аябай эле удобный экен жана чакан экен жана уютный. Мына, достор, азыр кафенин биз ичи тышын сиздерге толугураак көргөзгөнгө аракет жасап көрөлү. И баса айткандай, достор, биздин кыргыз бир туугандар боз үйдө чоңойгон эмеспизби. Бул кафенин дагы бир өзгөчөлүгү — кабиналары бар. Кабинада тапчандары бар. Бутту созуп, пловду заказ берип, достору менен келип, маек куруп, чайлашып кетсеңиздер да болот. Анда биз ичи тышын көргөзөлү. Мына, достор, кафенин сыртында да турабыз. Кафе эле демекчи, кафе десек эле элестетебиз баягы кирип, ичине музыка менен бийлеп сийлеп, ошол нерсени элестетебиз. А бул биздин Фаиза чайканасында өзгөчө мүмкүнчүлүк бар экен. Мисалы, шашып аткан туугандар бар, шашып такси агаларыбыз бар, бат баттан ары бери жумуш кылыш керек. Ошо такси агаларыбызга эң оңой мүмкүнчүлүк бар экен, мындайча айтканда, ылдам тамактануу: шаурма, тандырный самсы, слоеный самсы жана күндүз бизнес ланч да бар экен. Ошондуктан жалпы мекендештерди, кыргызстандык бир туугандар, жалпыңарды жаңы ачылган Фаиза кичинекей чайканабызга чакырып кетмекчибиз. Дареги Машиностроительный, 15А. Мындайча айтканда, остановкадан түшөсүздөр, трамвайный линиянын да жанында экен. Баардык шарты оңой, чайкана сиздерди күтүп жатат. Мына, достор, ушуга окшогон тапчандан дагы бешөө бар. Мына бул жерге 10-15 адам спокойно батат. Бир жакшы бир компания келип, заказ берип, тамактанып, сырдашып кетсеңиздер болот. Ал эми тамак деп калдык, бул жерде кухнясында восточный, европейский кухня, ал эми заказной блюдо бар. Аш заказ берсеңиздер болот, курдак заказ берсеңиздер болот, пирожок заказ берсеңиздер болот. Айтор, тамактын любой түрлөрү бар жана салаттын любой түрлөрү бар. Фаиза чайканасы алдыдагы пландарда караоке жана кальян кошушат. Ал эми Фаиза чайканасынын жалпы администрациясына, ишкерлерине, ишмерлерине, поварларына ийгилик каалайм, ден соолуктары чың болсун. Ал эми Екатеринбург шаарындагы мекендештерди Фаиза чайканасына келип, эс алып, маектешип, чайлашып, сырдашып кетиңиздерди сунуштайбыз. Дареги Машиностроительный, 15А, Уралмаштагы площадьтын жанында, так түбүнөн автобусный, маршрутный, трамвайный линиялардын баары так түбүнөн өтөт. Келгенге өтө ыңгайлуу. Достор, баардык байланыш номерлерди жазабыз. Сиздер менен Екатеринбург кыргыздар YouTube каналы. Бар болуңуздар.